Benim 2 yıldan beri sözleştirilen kızım var dedi. Kızımla sözleştirilen degen söz bol boydu. Na doğru iş bul degen. Bol boydu. Al kız şu jalpı жылы мектепти бүтөт. Башкошолу десем ал окуйм, окушум керек деп жатат. Ата менен айтсам окутабыз дейт. Бирок кыз өзүм окуйм деп бул жакта ата энем чоң энеңдин батасын ал үйлөн дейт. Эмне кылсам дейт. Аллах ыраазы болсун сизге, чоң рахмат дейт. Эмне деп айтайын эми буга менен? Эми 6 миллион, 6,5 миллион болдук. Эми окуп алган же окусун бүткөн башка бирөө чыгып калар эми. Эки жылга кайрылышы бак дейт. Ниет кылып. Аныкы дагы туура, сеники дагы туура. Илгери бир аксакал жүзгө чыгыптыр. Анан сураптырлар, аксакал, сиз ушу жүзгө чыкканыңыздын секретин айтып бериң дептир. Эч ким менен талашпадым балам дептир. Десе, чын эле десе, кантип эле ушундай десе, жалаң болуш керек десе, сеники дагы туура дептир. Ошону сыңарындай, сеники дагы туура, сеники дагы туура. Сен оку, сен үйлөн ушу, иншалла. Алып качып дейсизби? Алып качкан болбойт, арамда алып качкан болбойт. Алып качкан качан болчу эле. Алып качкан илгери бала диндар, кыз диндар, атасы фасык болуп калып, кызды теңине бербей, башка бир диндар эмеске берем дегенде, кыз ошондо жок деп, анан өзү качып кеткен болот дагы, бирок кыз өзү кетип калды дебестен, алып качып кет деп айтылып коюлган эле жорук. Анан көчөдөн бирөөнү баса алып, машинеге салып алып качып кеткен, ол арам болот. Арам болот. Уалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Сизге сурооңуз бар эле да биздин? Биз эми телефон аркылуу бир кыз менен таанышканбыз да, үйлөнүү максатында да. Анан ушул эми уже дальше кандай ушул шарият тартибинен чыкпай кандай кылышыбыз абзел да? Кандай мулакат жолу куруш керекпи же телефон аркылуу сүйлөшүп туруш керекпи? Кандай ушул толук айтып бериңиз. Кыздын ата энеси сиздин сүйлөшкөнүңүздү билеби тууганым? Байланыш үзүлүп калды. Биз бир кыз менен телефон аркылуу тааныштык элек, эми ошону менен кантип үйлөнсөк болот, үйлөнгөнгө чейин жолугушсак болобу деген маселени сиз козгодуңуз. Албетте бул маселени кабыргасынан койдуңуз дегендикке жатат. Ислам шариятында аял менен эркектин эки башка карама каршы жыныстагы адамдардын дос болуп сүйлөшүп жүрүүлөрүнө тыюу салынат. Бул шариятта жок жосун катарында бааланат. Эгерде сиз үйлөнө турган болсоңуз, мейли эми болор иш болбой болсо, аныпты таанышып алыпсыз, мындан бияк үйлөнө турган болсоңуз, ошол кыздын үйүнө өзүңүздүн апаңызды, эжеңизди жөнөтүңүз. Жанагы же карындашыңызды жөнөтүп, ошол кызды жакшыраак жакындан да таанып билгенге сиз жөнөтүңүз. Эгерде жакын болуп, ал кыз макулдугун берсе, өзүңүз кыз менен бир сүйлөшүп көрүп, эгер жаккан болсо, анда кыздын ата энесине кудага түшүп барып сөйкө салып, кадимкидей каадасыз кыз болбойт, калыңсыз кыз болсо да дегендей никелеп алганыңыз өтө жакшы нерсе. Азыркы учурда өтө бир жанагыдай чума оорусундай болуп жайылып кеткен нерсе, эч кимге айтпастан жашыруун кыйылган никелер өтө көп болуп кетип жаткан дагысы. Эми жашыруун деле эмес, адам күбөлөрү болот, бирок ата энеси билбей калат. Ата эне ушинтип чоңойтуп эле баласын, кызын, ата эне дубасын бербеген никеде кандай береке болор эле? Ошондуктан турмушка чыга турган болсоңуз, ошол же үйлөнө турган болсоңуз, ошол никеден береке табууну кааласаңыз, ошол никеңиз бактылуу болуп, ошол нике аркылуу, ошол никенин себеби аркылуу бейишке чыга турганды каалай турган болсоңуз, анда ата энеңиздин дубасы менен билдирип, ошолордун ыраазылыгы менен үйлөнгөндүгүңүз эң эле жакшы нерсе. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мубарак хадис шарифтерин ата эненин дубасы кабыл боло турган дуба. Кабыл мындай тоскоолдуксуз жок, түздөн түз кабыл боло турган дубалардын абашында ата эненин балдарына, перзенттерине болгон дубасы турат. Мына ошол кабыл болуна турган, кабыл болунуусу айныксыз шексиз боло турган дубанын ээси, ата эненин дубасынан кур жалак калган бул адам албетте көп ырыскыдан, көп жакшылыктан кур калган адам деп эсептеймин. Аллах таала баардыгыбызды ата энелерибиз менен биргелешип, ата энелердин ыраазылыгын алып, ата энелерибиз бизге ыраазы болгон абалда өтүшүбүз, жашообуз жана келечекте өзүбүздүн балдарыбыздан дагы мына ушундай мамиле көрүүбүздү насип кылган болсун. Бизге кийинки коңгуроо келип түштү, коңгуроого көңүл бөлөбүз. Алло, угуп жатам. Ассалам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату.
Азыр мына биз демократия, демократия дейли, демократиянын закону менен жашабайбыз. Эмне үчүн шариаттын закону менен көп эле жаштар нике кыйбай эле мындай гражданский жашап атат? Ошону сиздер мындай түшүндүрүп айтып койсоңуздар болбойбу? Сиздер жана Аллах ыраазы болот эле. Рахмат сизге, рахмат. Анан эркектерибиз дагы өзүнүн милдеттерин, парздарын аткарбай, аялдарын карабай таштап кетишип атат. Аялдар башкаларга кетип атат. Ошолор тууралуу көбүрөөк маалымат берип койсоңуздар жакшы болот дедим. Рахмат, рахмат сизге, Аллах ыраазы болсун. Биринчи маселеңиз азыркы учурда граждандык нике деп айтып атасыз, бул жанагыдай жок, биздин шариятта граждандык нике деген сөз жок. Граждандык нике деген бул нике кыйылбастан эле жанкыдай дос болуп жашай берген адамдарга айтылат, бул зына деп эсептелинет. Бул нике кыйылып шарият боюнча нике кыйылып, бирок мамлекет тараптан кагаз албаган адамдарга биз осуят берербиз. Албетте мамлекет тараптан кагаз алыңыздар, бул кагаз ажырашкан убакта Кудай бетин ары кылсын, же башка убакта керек тиет деп айтабыз. Жана мен өзүмдүн бир туугандарыма, нике кыйган адамдарга, молдекелерге эсине сала кетчүмүн. Айта кете турган нерсе, сиздерге келген жаштарга нике кыйган учуруңуздарда мына ошол кагазды маанилүүлүгүн туюндуруп, андан башка нике деген эмне, никеден кийин талак берилген болсо кандай болот, талак берилгенден Кудай сактасын, ошол балдарды ким кароосу керек болот, канча убакка чейин аял кароосу керек болот, же болбосо атанын милдеттери кандай деген маселелер дагы толук түшүндүрүү керек. Тилекке өтө каршы болгон нерсе, азыркы учурда кээ бир жаштар нике кыйын, өтө жеңил карап, тамга таанып алганы деле, намаз окуганына бир 2-3 күн болуп калганы деле, 2 жаш келип калган болсо нике кыйып жиберем, келе кой олтур деп эле нике кыйып басып жүргөндөр өтө көп толтура. Кудайдан корккула деп айтар элем. Эртең барганда ошол кылган ишиңер, мына ошол ошентип нике кыйып алган бир азыраак тыйыныңар өзүңөрдүн пайдаңарга эмес, зыяныңарга болуп калыштан корккула деп айтар элем. Мына ушундай чала сабат молдекелердин кыйган никелери натыйжасында ошолор никенин парзын толук аткарбастан аткарбайт дегеним мындай кыйытма түрдөгү никеде ким кандай болот, аялдын укуктары, эркектин укуктары, Кудай тааланын эгерде эркек аялга баш бербеген болсо, же эркек аялын карабай койсо канчалык деңгээлде жаза бериле тургандыгы түшүндүрүп айтып берүүсү милдеттүү болот. Ошол эле убакта аялга да айтыш керек болот, мына никеге туруп атасыз, бул эркек кетип калышы мүмкүн болгон учурда сизге келечегиңизге керек болот деп түшүндүрүп айтып бериш деги эле молдекелердин эмес, бардык эле акыл эстүү адамдардын милдети. Мектептерде айтылуусу кажет, ата эненин айтуусу кажет, коңшу колоңго айтуубуз кажет, досторубузга айтуубуз кажет болот. Ириде биздин дин кызматкерлерине дагы ушул биздин мойнубуздагы милдет эсептелинет. Ислам шариятында ажырашып кеткенден кийин ошол бойдон калып кетет деген түшүнүк жок. Кээ бир молдекелер телевизордон чыгып, биз нике кыйганды билебиз, калганы менен ишибиз жок деп айтат. Ишибиз жок дегени биз ошону мүмкүнчүлүгүбүз жок деп түшүнүүбүз керек. Себеп дегенде биздин Кыргызстан ислам мамлекети эмес, ислам өкүмдөрү аткарылган, же болбосо ислам соттору жок. Ислам мамлекетибиз биз, бирок ислам соттору жок бизде. Эгерде ислам соттору ишке ашкан болсо, мына ошол нике кыйылгандагы күбө болуп берген адамдардын күбөлүгү астында ошол адамды сот жообуна тартуу, же болбосо балдар ач калган убакта ошол адамдын мүлкүн сатып буларга алып берүү, алимент төлөтүү сыяктуу нерселердин баардыгы шариятта эч кандай бир кемчилиги жок, толук түрдө айтылынган. Бул шариятыбыз бул маселелерде эч кандай бир кемчиликти калтырган эмес. Мисалы үчүн мен өзүм жеке практикамдан байкалгандай, нике кагазы жок туруп деле шарият боюнча нике кыйылып, бирок ажырашып кеткенден кийин балдары балагатка жетип чоңойгонго чейин каралашып, алар тамак аш менен, кийим кечек менен, жатакана менен камсыз кылып турган эркектерди өтө эле көп билем. Демек булардын баардыгы жанагы өткөндө телевизордон чыгып айтып аткан депутат эжеке эч ким эч убакта карабайт деп, балким ал депутаттын өзүнүн таарынган бирөөсү бардыр, бирок же башка бир мисалдарды билеттир, бирок эч качан деген сөз туура эмес. Көп адамдар, көп мусулмандар ошол Аллах тааланасында коркуп нике кыйгандан кийин, ошол ажырашкандан кийин дагы ошол эле коркуп нике кыйган, Аллах тааланын өзүнөн коркуп, булар эмне мына ошолорду карап менден келип сурашат, мен ажырашып кеттим, балдарымды кантип кароом керек болот, аялыма эмне берүүм керек болот, кантип камсыздоом керек болот деген маселелерди сурап келгендиги бул биздин адамдардын кайсы бир деңгээлде жогорку даражага жеткендигинен кабар берет.